Нижний Ала-Арчадан, мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, аябай сонун болгон үй 7 соток участогу менен сатылат. Участоктун размери: көчө жак бети 18, арка жак бети 43. Бул Киргизия көчөсү. 2xке или Яндекске жаза турган болсоңор, Киргизия 380 деп жаза турган болсоңуздар, ушул адреске келип жетесиздер. Ал эми бул жерден бир аз өйдөрөөккө жаза турган болсок, 1-2 километр, ал жерде Старый Толчок бар, андан кийин Жибек жолу. Бул жакка көздөй бара турган болсок, 1-2-3 километр, ал жерде болсо Объездной көчөсү бар. Участок прям правильный форма, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Киргенде эле бул жери мынакей аябай кенен, под бизнес аябай сонун болот. Киргизия көчөсү, тынбай машиналар өтүп турат. Бул жака самомойкадан тышкары көп бизнесиңерди кылсаңар болот, строительный магазин кылсаңыздар болот. Өзүңөр жакшы билесиңер, биринчи линияны каалагандай бизнес катары колдонсоңуздар болот. Участок кызыл китеп, техпаспорт, документтери баардыгы жакшы. Үй болсо сонун болуп турат. Мынакей, үй болсо кирпич менен салынган, үйдүн ичинде ремонту аябай жакшы. Участок 7 сотук, кызыл китептери бар, бүттүк документтери бар. Ал эми үйдүн арка жагындагы бул жерде склад, андан тышкары мынакей бул жерде баня, үйдүн аркасында дагы аябай кенен месталар бар. Карагылачы, вообще кенен. Бул жерде кызыл китеп боюнча 7 сотук, андан тышкары дагы нарак берагы менен чоюлса, бир 7 соттон дагы көбүрөөктөй болуп калат экен. Участок биринчи линияда жайгашкан. Киргизия 380 деп жаза турган болсоңуздар, ушул жерге келип жетесиздер. Старый Толчокко 1-2-3 километр, ал эми Объезднойго дагы 1-2-3 километрди түзөт. Биз сымал этип бул жака кире турган болсок, үйгө киргенде мынакей бул жерде топкасы көмүр менен дагы, андан тышкары газ менен дагы үй жылыйт. Бул жака кире турган болсок, бул жери санузел. Санузел да сонун болгон ремонттору менен. Карагылачы, үйгө ремонт кылыштын кереги жок, түз эле кирип туруп эле ошону башташ керек. Бул жерде болсо кухнясы, газ болсо келген, суулар болсо үйдүн ичинде кирген. И бул жерден бул жака, спальныйга кирип кетебиз. Бир спальный, анан ушул жерде бир кухня, и андан тышкары бул жерде бир зал. И залдан кийин бул жерде мынакей дагы бир зал, эки зал болуп калат экен. Бияк чоң спальный экен. Потолоктору бийик, үйдүн ичинде жакшынакай болгон ремонту бар, кондиционер болсо коюлган, отоплениялар болсо газовый. Үйдүн общий квадратурасы 80 метр квадрат түзөт. Ал эми бул үйдүн баасы 175 000 доллар, дагы сүйлөшүүлөр болот дейт. Байланыш телефону 0700 47 47 47, 0700 47 47 47, 0700 3 жолу 47. Номери да аябай сонун экен. И байланышып, баасын дагы түшүрүп алыңыздар. И байланышып, баасын дагы түшүрүп алыңыздар.